Саламатсыз ар балдар. Кутман күнүңөр менен. 10-чу класс. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы кесип иш деп аталат. Бүгүн сабакта кесиптин бир нече түрлөрү менен таанышып, алардын айырмачылыктарын аныктайсыңар. Кесиптерди ар кандай параметрлер менен салыштырасыңар. Көркөм текстти окуп түшүнүп, турмуштук мисалдардын негизинде өз оюңарды аргумент деп айтасыңар. Ой жүгүртүү эссесин жазасыңар. Балдар, кандай кесиптин ээлерин көрүп турасыңар? Мына бул сүрөттөн кандай кесиптин ээсин көрүп турганыңарды айтып бергиле. Таяныч аркылуу сүйлөгүлө. Балдар, силерге бир нече кесиптердин аталышы сунушталат. Силер мына ушул кесиптерди тематикалык топторго бөлүштүргүлө. Эмне үчүн ушул топко бөлүштүргөнүңөрдү түшүндүрүп бергиле. Мисалга алсак, укук коргоо тармагына кандай кесиптер кирет? Ал эми калкты тейлөө кызматыначы, искусство, медицина, IT технология тармактарына кандай кесиптер кирет? Ойлонгула. Таблицаны толтургула. Кайсы кесип тууралуу сөз болуп жатат? Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Азыр биз силер менен чогуу, чакан текстерди окуйбуз. Саламатсызбы, Алмазбек Исманкулович? Сиздин кесиптик ишмердүүлүгүңүз тууралуу интервью алайын дедим эле. Мен LTR каналынын. Келиңиз, таанышып алалы. Менин кесибим. Сиздин жазган арызыңыз менен тааныштым. Укугуңузду коргоп берүүгө даярмын. Ал үчүн болгон окуяларды ыраты менен майда барат учурларын калтырбай айтып берүүңүз зарыл. Мен ушул ишкананын. Сиздин компьютериңизди карап чыктым. Системадан чыгып кеткен. Аны калыбына келтирүү үчүн 1 саат убакыт керек. Менин кесибим. Сиздин балаңыз кээ бир тыбыштарды айта албай кыйналып жатат. Балаңызды жумасына 3 жолу алып келип, тилин жатыктырууга машыктырып кетсеңиз болот. Балдар, силер окуган чакан текстерден кайсыл кесиптин ээси тууралуу сөз болуп жатканын баамдап аныктадыңар деп ойлойм. Келгиле, анда текшерип көрөлү. Текстибизде журналист тууралуу кеп болду. Балдар, кайсыл сөз журналисттин ишмердүүлүгүн аныктап жатат? Ооба, интервью алайын. Укук коргоочу. Кайсыл сүйлөм аркылуу бул текстте укук коргоочу кесиби тууралуу сөз болуп жаткандыгын аныктадыңыз. Ооба, укугуңузду коргоп берүүгө даярмын деген сүйлөм аркылуу аныктадыңар. Программистимин. Компьютериңизди карап чыктым. Ооба, компьютерди программист карайт. Логопед. Кайсы сүйлөм аркылуу аныктадыңар? Ооба, кичинекей балдар айрым учурда кээ бир тыбыштарды так айта албай кыйналып жатат. Андай учурда логопедке кайрылабыз. Балдар, биз бүгүн силер менен кесип иш темасында сөз кылып жатабыз. Мына ушул сабагыбызда кездеше турчу айрым сөздөр, сөз айкаштары экраныңардын сол жагында берилген. Ал эми алардын маанисин ачып берүүчү сүйлөмдөр, сөздөр, түшүндүрмөлөр аралаш түрүндө берилген. Мына ошол сөздөрдү маанилери менен дал келтиргиле. Балдар,
силердин кандай дал келтиргениңерди текшерип алабыз. Ар бир сөздүн маанисине көңүл бөлөбүз. Силер да ушундай аткардыңарбы? Сот. Граждандык чыр-чатак, талаш тартышты чече турган жана ар кандай кылмыш иштерин карай турган мамлекеттик орган. Тергөөчү. Кылмыш иштерине байланыштуу тергөө, суракка алуу жумуштарын жүргүзүүчү кызматкер. Тергөөчү тергөө жумуштарын жүргүзөт. Соодагер. Өз алдынча соода иштерин жүргүзгөн адам. Сооданы жакшы билген, соода кыла билген адам. Соодагер соода иштерин жүргүзөт. Ант ичүү. Анташуу. Берилген убаданы бекемдеш үчүн ырым-жырымдык эрежелерди жасоо. Ач көз. Ар нерсеге көз артканын койбогон, көзү тойбогон бул адамдын сапатын билдирет. Адилеттик. Калыстык. Акыйкаттык. Эч кимге тартпагандык. Баарына бирдей калыс карагандык. Мисалга алсак, адилеттүү адам, адилеттүү сот адамдын сапаты билдирет. Балдар, бир нече кесиптерди төмөнкү параметрлер менен салыштыргыла. Өзүңөрдүн мүнөзүңөргө, жөндөмдүүлүктөрүңөргө кайсы кесип туура келерин аныктап, тыянак чыгаргыла. Бул тапшырмада таблицаны толуктоо керек экендигин көрүп турасыңар. Сот, логопед кесиптерин таблицада салыштырасыңар. Анда мына ушул кесип ээлеринин милдеттери, кандай мүнөздөгү адамдар ушундай кесиптерди аркалайт, кандай өзгөчөлүккө ээ болуш керек, эмнеге жоопкерчилик мамиле жасоосу керек, мына ушуга көңүл бөлгүлө. Азыр мен менен чогуу текст окуйсуңар. Ал текст окуп жатканда кайсы кесип тууралуу сөз болуп жаткандыгына көңүл буруп окуйсуңар. Андагы негизги каармандар менен таанышасыңар. Текст окуурдан мурда текстте кездешүүчү активдүү сөздөрдүн маанилерине көңүлүңөрдү бургула. Чиркөө, поп. Поп чиркөөнүн кызматкери. Жекшембе күн. Жекшембе күнү элдер чиркөөгө чогулушат. Чиркөөнүн попу жарыя кылат. Жыгач уста. Соодагер. Сот. Акылдуу сот. Жарманке. Соодагер шаардын жарманкесин кыдырып жүрдү. Алтын салынган түйүнчөк. Соодагер алтын салынган түйүнчөгүн жоготуп жиберет. Ээси табылгычакты. Ээси табылганга чейин кып-кызыл боло түшөт. Эки бети кызара түшөт. Ант ичесиңби? Убада бересиңби? Кол жууп калган. Ажырап калды. Алдырып жиберди. Текстеги негизги каармандар, активдүү сөздөр менен тааныштык. Кандай ойлойсуңар? Текст эмне тууралуу болушу мүмкүн?
Kармандар кандай окуяга кабылат? Алтын салынган түйүнчөктү ким таап алат деп ойлойсуңар? Эмне үчүн? Сот кандай кызмат аткарат? Балдар, азыр текст окуйбуз. Текст окуп жатканда мына ушул суроолорго жооп таап окуйсуңар. Илгери-илгери бир соодагер шаардын жарманкесин кыдырып жүрүп, ичине 800 алтын салынган түйүнчөгүн жоготуп жиберет. Түйүнчөгүн таап алган жыгач уста үйүнө алып барып, караса, ичи толтура алтын экен. Ал коркуп кетип, түйүнчөктүн ээси табылгычакты катып коёюн деп ойлойт. Эртеси күнү жекшембе эле чиркөөнүн попу соодагердин алтын салган кабын жоготуп жибергенин, тапкан кишиге 100 алтын бере тургандыгын жарыя кылат. Жыгач уста ал күнү чиркөөгө барбай калганы үчүн ал жарыяны укпайт. Бирок чиркөөгө барып келген устанын аялы жарыяны угуп, ошол капты биз таап алсак кандай сонун болор эле? Бизге 100 алтын беришет болчу дейт. Ким эмне кылды? Таблицаны толук тагыла. Таблицада кимдин эмне кылгандыгын тапкыла. Кимдин эмне кылгандыгын аныктадыңар деп ойлойм. Анда жооңарды текшергиле. Соодагер алтын салынган түйүнчөгүн жоготуп алды. Жыгач уста алтын салынган түйүнчөктү таап алды. Чиркөөнүн попу жарыя кылды. Жыгач устанын аялы жарыяны күйөөсүнө айтып келди. Анда текстти улантып окуйбуз балдар. Анда уста аялына: "Сен жогорудагы бөлмөгө барып, дубалда илинип турган түйүнчөктү алып кел" дейт. Аялы барып алып келсе, чын эле каптын ичинде 800 алтын бар болот. Жыгач уста попко барып: "Чын эле тапкан кишиге 100 алтын берет бекен?" деп сурайт. Анда поп баш ийкеп: "Ооба, албетте" дегенде жыгач уста: "Мейли анда. Соодагерди чакыргыла. Алтындарын мен таап алгам." Аны уккан соодагер абдан сүйүнүп, жүгүргөн бойдон поптун жанына келет. Акчасын жакшылап санап туруп, жыгач устага 5 алтын сунат. Балдар, эмне үчүн соодагер жыгач устага 5 алтын гана берип койду? Соодагер алтынын тапкан адамга канча алтын берем деп убада кылды эле? Ал айткан сөзүнө турабы? Эмне үчүн? Мына. Бул 5 алтынды сага белек кылам. Анткени мен айткан 100 алтынды ансыз деле алып алыптырсың. Себеби капта 900 алтын бар болчу дейт. Жыгач уста жини келгенден кып кызыл боло түшөт да: "Мага ушундай деп айтканга кантип тилиң барат? Түйүнчөгүңөн бир да алтын алган жокмун. Мен деген абдан чынчыл жана намыскөй кишимин." Соодагер айтканынан кайтпаганда чогуу сотко барышат. Сот соодагерди суракка алып, 900 алтын жоготконуңа ант ичесиңби дейт. "Албетте" дейт. Анда сот устадан сурайт: 800'den aşık altın tappaganına ant beresin mi? "Albette" dep cevap beret. Baldar, okuya pop jarıya kılganday ulangan jok. Okuya kanday ayaktayt dep oylaysıñar? Sot kanday çeçim çıkarışı mümkün?
жыгач устанын чынчыл экенин кандай иш аракетинен көрө алабыз? Сот кимдин эсебине маселени чечип берет? Келгиле ойлонобуз. А силер кандай аяктайт элеңер? Улантып окуйбуз балдар. Сот кандай чечимди чыгарды экен? Көңүлүбүздү бурабыз. Сот чечимди мындайча чыгарыптыр. Экөөң тең туура ант бергениңерге ишенем. Бирөөң 900 алтын жоготтум дейсиң. Бирөөң 800 алтын таптым дейсиң. Ошондуктан соодагер 900 алтын тапкан кишини издесин. Ал эми уста 800 алтын жоготкон киши табылгычакты алтындарды катып койсун дейт. Ошентип адилеттик орун таап, сөзүндө турбагандыгы үчүн ач көз соодагер алтындарынан кол жууп калган экен. Келгиле балдар, суроолорго жооп беребиз. Алтын салынган түйүнчөктүн жоголуп калганын эмне үчүн чиркөөнүн попу жарыялады деп ойлойсуңар? Чиркөөнүн попу кандай кызмат аткарат? Соодагер сөзүнө турбагандыгы үчүн алтындарынан кол жууп калды. Чындыгында сөзүнө турбагандыгы үчүн ушундай жаза алса адилеттүү болобу? Силер да соттун чечимин колдойсуңарбы? Соттун чечимине өзүңөрдүн оюңарды турмуштук мисалдар, аргументтер менен далилдегиле. Сот чындап эле адилеттүү чечим чыгардыбы? Оюңарды төмөндөгү таяныч боюнча айткыла. Менин оюмча, сот туура эмес чечим чыгарды. Анткени сүйлөмдү толуктоо иретинде жооп берсеңер болот. Балдар, силерге тапшырма. Силердин тапшырмаңар 8-10 сүйлөмдөн турган эссе жазуу. Эссеңерде келечекте сот болуңар келеби же келбейби? Эмне үчүн деген ойду улап жазасыңар. Эссени жазууда планга таянып, суроолорго жооп берүү аркылуу байланыштуу текст түзүп жазасыңар. Эсседе киришү, негизги жана жыйынтык ойго көңүлүңөрдү бургула. Балдар, жазган эссеңерди өзүңөрдүн мугалимиңерге жөнөткүлө. Эссеңер тууралуу мугалимиңердин сунуштарын күткүлө. Ал сунуштарды алгандан соң эссени кайрадан оңдоп, түздөп, жазып портфолиоңузга салгыла. Бүгүн сабакта биз силер менен кесиптин бир нече түрлөрү менен таанышып, алардын айырмачылыктарын аныктадык. Кесиптерди ар кандай параметрлер менен салыштырдык. Көркөм текстти окуп түшүнүп, турмуштук мисалдардын негизинде оюңарды аргументтеп айттыңар. Ой жүгүртө эссесин үйдөн жасасыңар. Балдар, кийинки сабагыбыздан жолугушканча сак саламатта болгула.